بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دين قرداشمز امر حسين. بس مثلا كابتن بليمن как знаю ең яхшы балалардан деп саямын, чөнки яхшы действительно яхшы Куранда яхшы балалардан деп билемин. Это действительно так. О сенин башыңа түшкөн ишлер, о сенин дүгүл башка бүткүл биздин халкыбыз башына түшкөн фажия деп билемин. Бизде көпчүлүк катары мен да халкыбыздын башына түшкөн ишлерден болуп кечедир. Мына шулардан бири болуш биздин балдарыбыз көплөрүнө террорист, экстремист, террорист диярлык асылып түрмөгөлөргө капалды. Алардын бала чакалары, апайлары үйлөрдө калды. Мен истегим алардын да Алла бир күн алардын да бошлукка чыгарып өз үйлөрүнө кайтарып кызмет этсе иншалла. Мен айтажагым бул биздин балдарыбыздын башына келген күн күлфетлер у болуп өчүп кетер, булар вакытынчалык дер. Шунун үчүн эвелен бар, биринчиден саулык нихаятын мүхим шейдир. Аны өзүң үчүн да, бала чакаларың да эң керек шейдир. Өзүңү саклаган, ачарчылык кылып алардын башына чыгып болмастыр. Шунун үчүн мен нем истегим ачарчылыкны тарк этиш керек. Сен бала чакаларыңа керексиң, анаңа, бабаңа, апайың, бала чакаң, курантаңа сак саламат кайтып келишиң бизде Алладан тилейбиз. Көпчүлүк катары